Алчактагы көлөкө. 1957-жыл. Тоонун этегиндеги чакан айылда Жыгач уста Калыс аялы жана кызы Жанар менен жашачу. Ал жыгачтан кооз оюнчуктарды жасап, айылдагыларга сатчу. Бирок бир күнү күтүлбөгөн кырсык болду. Кичинекей Жанар ооруп, дарыгерлер анын өмүрүн сактап кала алышкан жок. Кайгыга чөккөн ата эне кызын эстеп жүрүп, анын сүйгөн оюнчугу болгон куурчакты эстешти. Калыс кызына арнап жаңы чоң куурчак жасап чыкты. Ал куурчакты кыздын руху кайтып келет деген ишеним менен үйдүн бурчуна коюп коюшту. Бирок түндөрдүн биринде үйдүн ичинен шыбыраган үн угулду. Куурчактын көздөрү караңгыда жылтылдап, үйдүн ичиндеги көлөкөлөр кыймылдай баштады. Алар кызын чакырдык деп ойлошкон, бирок чындыгында башка күч кирип калган эле. 20 жыл өттү. Үйдө жашаган Маликовдор жубайы каза болуп, үй көпкө чейин бош калды. Акыры аны чиркөө жетим балдарга убактылуу жай кылып берди. Бир нече жетим кызды тарбиячы сестра Айнагүл бул үйгө алып келди. Алардын арасында өзүнчө жашоого көнө албай кыйналган бир кыз бар эле, Мээрим. Ал тынч жалгыздыкты сүйгөн жана дайыма кыймылдай албай, майып арабада отурчу. Алгач кыздар үйгө кубанып киришти, бирок бат эле үйдүн ичинде бир нерсе туура эмес экенин сезишти. Ар түнү эшик акырын ачылып, куурчак коюлган эски бөлмөдөн баланын күлкүсү угулуп турчу. Бир күнү Мээрим ошол бөлмөнү ачып кирди. Ичинде эски чоң куурчак отурган экен. Куурчактын көздөрү карап тургандай, үстүнө чаң түшсө да, анысы көркүнөн кеткен эмес эле. Ошол күндөн тартып Мээримдин жашоосу өзгөрө баштады. Түнкүсүн Мээрим куурчак менен сүйлөшүп жаткандай угулчу. Башкалар уктап жатканда ал шыбырап күлүп отурчу. Бир жолу кыздар коридордон өткөндө куурчак отурган бөлмөдөн баланын үнүн угуп калышты: «Апа, мени жалгыз калтырба!» Кыздар коркуп кетишти, бирок Мээрим улам улам ошол куурчакка тартылып жатты. Көп өтпөй ал башкача болуп калды. Анын көздөрү өзгөрүп, үнү тереңдеп, түн ичинде арабасынан туруп жүргөнүн да көрүштү. Сестра Айнагүл дуба окуп, үйдү тазалоого аракет кылды, бирок жаман рух буга чейин Мээримдин денесине кирип алган эле. Куурчак болгону анын эшиги болчу. Бир түнү баардык кыздар чогуу бөлмөдө жатканда терезелер катуу тарсылдап, жарыктар өчүп калды. Эшиктер өзү ачылып, куурчак коридордун ортосунда пайда болду. Мээримдин үнү өзгөрүп, ал күлүп жиберди. Кыздар качып чыгууга аракет кылышты, бирок көрүнбөгөн күч аларды кайра артка сүйрөп жатты. Сестра Айнагүл акыркы күчүн топтоп, дуба окуп, куурчакты өрттөгөнгө аракет кылды, бирок куурчак жалынга күйүп жатканда Мээрим кыйкырып жыгылды. Жаман рух бир көз ирмемде жок болду, бирок Мээрим эс учун жоготуп жатып калды. Эртеси күнү үйдөн куурчактын күлү гана табылды. Кыздар аман калышты, бирок Мээрим айыгып кеткен жок. Ал ооруканага жиберилди, бирок ал жерден эч качан кайтып келген жок. Бир нече жылдан кийин ошол эле оорукананын кызматкерлери кызыктай бир учурду эстеп калышты. Мээрим жаткан палатада түн ортосунда эски куурчак пайда болуп, кайра жоголуп кетчү. Айыл тургундары бүгүнкү күнгө чейин ошол үйгө жакындашпайт. Алардын айтымында, куурчак эч качан толук өрттөнгөн эмес жана ал дагы деле бирөөнү күтүп жатат.